Болгонду видеого тартып алайын. Баягы Холберге окшоп, эртеңки күнү дагы удар алып калып жүрбөйүн. Булар качан айлыкты берет, анан кымбаттап турат. Айлыкты айтпайбыз, только кайрымдуулук дейбиз. Түшүнүп алдыкпы мыйзамдарын, а? Мен миллионермин. Мен миллионермин. Мен миллионермин. Э, Кубан. Экөөбүз Ауди ала алдык белек. Ошол акчаны кое туралы, э. Мен азыр ага биткоин алып коеюн, эмдиги жылы 100 000 долларга чыгат экен. 100 000 долларга чыкканда мен ошондо как раз бриллиантовая змея болом. Ошондо биз аны сатабыз. Сага да жеп, мага да жеп, путешествие кылабыз. Мы миллионеры деп күндө эртең менен үч жолдон айтып тур, макулбу? Ой, энең урайын, ой, тажабаган эме экенсиң го, эй. Сейф, бизнес, тяньши пяньши деп тиги дары барыңан бери күйүп келатасың го, эй. Эй, алдайт бул, аферист муну. Ой, эне, 3 айдан кийин ыйлабасаң болчу. Саламатсызбы, урматтуу президент, саламатсызбы, УКМКнын төрагасы! Мен Ишенгенова Уля Ишенгеновна. 2 ай мурун МС Коинге акча салгам. Мени алдап кетти болчу. Ушуга чара көрүңүздөр, суранам. Эмнеге өкмөт иштебейт, ушуларды карабайт? Демейди, жаш чыкпай калат. Айла жоктан эттим ай. Сериябызды уксаңыздарчы, билбейм мен эмне деп айтарымды. Кичине эле четин айтайынчы, э. Бул жерде 100 квартирадан тышкары 100 миллион сом коюлган. Мен мындай акча кыскартып атам, мен дагы сиздер чыгылып калбаңыздар. Себеби ар бир билетте утуш бар. 50 000 билеттин баардыгында утуш бар. Мындай утушту, мындай, билбейм, бул программаны мен даже сүйлөгүм келбеди, ыйлап жиберем азыр муну. Мен балдарга ушунчалык таң калып, ушуну сактап эле коеюнчу, биягын айтпай. Узкий круг менен айтып берем. Болот жерде элестетиңиздер, 100 квартира, бул ремонту менен. 100 миллион сом, бул акчалай. Бул ар бир билетте утуш бар, ар бир билетте. Жок, айтпайм. Анда кичине. Ар бир квартирада бирден Лексус бар, 570. Ар бир квартирада. 100 квартира, трехкомнатная. Эй! Бирден Lexus Plus и ар бир угуңуздар, ар бир адамга, утпай калган квартираны утпай калган адамга 2 миллиондон 3 миллионго чейин бир сумманы коебуз атат. Ошол сумма сыйлык бар болот. Биз жаңы жылга чейин бул билетти алып койсок, андан да жакшы болот. 20сына бүтүрүшүбүз керек. Кутман күн дагы бир жолу баарыңыздардын келаткан жаңы жылыңыздар менен. Качан сатып алып бүтөбүз? Тираж бирок 50 000. 1-февралга чейин, бирок ушул 50 000 чыккан билетти сатып бүтүрүшүбүз керек. Биз баардыгыбыз ушунча айтып өткөндөй, баардык сөз айтылып бүттү. Промоушндун акыркысын баарыбыз көп түкүрсө көп. Бул акыркы промоушн. Ошондуктан буга чейинкилер баары жасалып калды. Эми дагы бир эме баягы неме, кыргыз эли көбү ишенимден кетип турган убагында, кечээки эле биздин дагы көп нерселердин башы эми башы башталды да, көп нерселердин баары чыккан жок, эми чыгат да. Мен ойлойм, бул промоушнду сиздердин ар бир кыргыздын үйүнө жеткизсин деп берип атат. Мен бул жерден берген айтылгандай айткан, мен Таласка жөө чуркап кетким келип атат деген сөздү айтканда, себеби деген бул акчаны бербесе дагы ар бир кыргыздын үйүнө такылдатып, биздин алтын коинибиз кирип.